Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн математика сабагынан 4-чейректеги 1-чи сабагыбызды баштайбыз. Сабакты баштаардан мурда логикалык тапшырманы аткаруу менен оюбузду сабакка жакшылап топтоп алалы. Анда логикалык тапшырмага көңүлүңөрдү бургула. Тайлак кулундан оор, кулун музоодон оор. Булардын ичинен кайсынысы жеңил болот? Кана балдар, 10 секунд убакыт берилет, ойлонобуз. Силердин жообуңарды туура жооп менен салыштыралы. Тайлак кулундан оор, кулун музоодон оор. Демек бул жерде эң жеңили музоо болот. Балдар, силер логикалык тапшырмадан улам бүгүнкү биздин өтө турган теманы болголодуңар болуш керек. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз аттуу сандар жана алар менен болгон амалдар. Бүгүн сабакта силер аттуу сандар деген эмне, алар кандай болушат билишиңер керек. Аларды майдалоо, ирилетүүнү билүүңөр керек. Аттуу сандар менен маселе чыгарышыңар керек. Эми балдар, аттуу сандар деген эмне? Эсибизге салалы. Ченөөдөн келип чыккан сандар аттуу сандар деп аталат. Мисалы, 12 килограмм, 34 сантиметр, 45 гектар, 5 метр, 2 сутка, 62 дециметр, 90 сом. Көрдүңөр балдар, булар ар кайсы чоңдуктун чембирдиктери. Биз бир нече чембирдиктердин түрлөрүн билебиз. Узундуктун чембирдиктери, салмактын чембирдиктери, убакыттын чембирдиктери жана башкалар. Алардын өз ара байланыштары боюнча да маалыматыбыз бар. Балдар, аттуу сандар эки түрдүү кездешет. Бир аттуу сандар жана аралаш аттуу сандар. Бир аттуу сандар бир гана чембирдиктен турат. Ал эми аралаш аттуу сандар эки же андан көп чембирдиктерден түзүлөт. Аттуу сандар менен ар кандай амалдар аткарылат. Аттуу сандар менен амалдарды аткарууда эмнелерге көңүл буруу керек? Алгач берилген тапшырманы кунт коюп, карап, окуп чык. Аттуу сандарды салыштырууда, кошууда, кемитүүдө дайыма бирдей чембирдикке келтирүү керек. Башкача айтканда, ошол жердеги эң кичине чембирдикке майдалап алышыбыз керек. Чембирдиктердин өз ара байланышын эстеп, эсибизге салабыз. Эрежелерге таянып, майдалап, ирилетебиз. Аткаргандарды жазабыз жана акырында өз ишибизди кайра текшеребиз. Азыр китептеги 866 мисалды үлгү боюнча чыгарабыз. Үлгү боюнча чыгарууда биз узундуктун чембирдиктеринин өз ара байланышын эсибизге салышыбыз керек. 3 метрди 30 дециметрге кантип майдалайбыз? Азыр түшүндүрүү менен иштейбиз. Биринчи, метр менен дециметрдин өз ара байланышын эсибизге алалы. Метр дециметрден 10 эсе чоң. Демек, 3-тү жазып, метр дециметрден 10 эсе чоң болгондуктан аны 10го көбөйтүп, анан 30 дециметрди алабыз. Башкача айтканда, 3 метр 30 дециметрге барабар болот. Эми калган тапшырмаларда да ушул тартипте түшүндүрүү менен иштейли. Дециметрде сантиметрге майдалоодо биз дециметр менен сантиметрдин өз ара байланышын эстейбиз. Дециметр сантиметрден 10 эсе чоң. Демек, 6 дециметрди сантиметрге майдалоодо 6-ны 10го көбөйтүп 60 сантиметрди алабыз. Демек, 6 дециметр 60 сантиметрге барабар болот. 3 сантиметрди миллиметрге майдалоодо 3-тү 10го көбөйтүп
30 миллиметрди алабыз. Демек 3 сантиметр 30 миллиметрге барабар болот. Ал эми бул жерде 5 метрди дециметрге майдалайбыз. Метр дециметрден 10 эсе чоң болгондуктан 5ти жазып 10го көбөйтүп 50 дециметрди алабыз. Демек 5 метр 50 дециметрге барабар болот. Ал эми акыркы тапшырмада 5 метрди сантиметрге майдалашыбыз керек. Алгач метр менен сантиметрдин өз ара байланышын эстейли. Метр сантиметрден 100 эсе чоң. Демек 5ти жазып 100гө көбөйтүп 500 сантиметрди алабыз. Демек 5 метр 500 сантиметрге барабар болду. Дептериңерди даярдап 867 мисалды өз алдыңарча иштешиңер керек. Бул жерде дагы силер чембирдиктердин өз ара байланышын эсиңерге алып иштегиле. Бул жерде салмактын, акчанын, узундуктун, убакыттын чембирдиктери берилген. Эми балдар, маселеге көңүл бөлөлү. Маселени иштөөдөн мурда маселени чыгаруунун алгоритмин эсибизге салалы. Маселени чыгараарда алгач берилишин кунт коюп окуп чыгуу керек. Андан кийин ал жерден биз кыскача шартын түзөбүз. Кааласаңар схема менен, кааласаңар сөз менен түзсөңөр болот. Андан кийин белгилүү белгисизди аныктайбыз. Анан чыгарабыз. Бул жерде дагы кааласаңар айрым-айрым, кааласаңар туюнтма түзүп чыгарсаңар болот. Акырында жообун жазып текшерип коебуз. Анда мен маселенин берилишин окуйм. Кунт коюп уккула. Дүкөндө 960 метр кездеме болгон. 540 метр кездеме сатылгандан кийин дагы 120 метрден 3 түрмөк кездеме түштү. Дүкөндө канча метр кездеме болуп калды? Дүкөндө башында канча метр кездеме болгон? Аны табабыз. Андан кийин канча метр кездеме сатылганын табабыз. Андан кийин дүкөнгө дагы канча метр кездеме келип түштү? Аны аныктайбыз. Анан акырында дүкөндө канча метр кездеме болуп калды? Аны табабыз. Демек биз белгилүү белгисиздерди аныктап алып, анан чыгарылышын иштейбиз. Эми балдар, биз сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн биз силер менен аттуу сандар деген эмне экенин жана алар менен болгон амалдарды аткардык. Аттуу сандарга карата маселе иштедик. Силер өз алдыңарча майдалоого 5 мисал, ирилетүүгө 5 мисал түзгүлө. Балдар, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Эмки жолугушканга чейин саламатта болгула.